Айсулуу Тыныбекова бүгүн 15:15 жарым финалга, Акжол Махмудов 16:30 финалга чыгат. Ал эми Мээрим Жуманазарова кечки саат 17:55 коло медаль үчүн күч сынашат. Буга ылайык бүгүнкү финалдык беттештер шаар тургундары үчүн Ала Тоо аянтында саат 15:00 тарта түз эфирде көрсөтүлөт. Мындай мүмкүнчүлүк кыргызстандык балбандарга дем күч берүү жана спорт сүйүүчүлөрүнө шаар түзүп берүү максатында уюштурулууда. Өлкө башчы Садыр Жапаровдун жубайы биринчи айым Айгүл Жапарованын Википедияда өздүк баракчасы ачылды. Баракча 7 июль күнү ачылган жана анда Айгүл Жапарованын кыргыз массалык маалымат каражаттарына берген маектери, ал тууралуу жарыяланган маалыматтар жазылган. Ал эми баракчада алгач Айгүл Жапарованын өмүр баяны жазылып, андан соң иш аракеттери, жеке жашоосу жана кыстырма менен толтурулган. Википедиянын негизги өзгөчөлүгү болуп, макаланы ар бир интернет колдонуучу оңдоп түзөй алгандыгында. Андыктан маалыматтын ишенимдүүлүгү жана тактыгы суроо жаратпай койбойт. Жаза аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасынын биринчи орун басары Таалайбек Нуралиев коррупция фактысы боюнча кармалды. Бул тууралуу улуттук коопсуздук мамлекеттик комитетинин басма сөз кызматы билдирет. Маалыматка ылайык, жазаларды аткаруу мамлекеттик кызматынын төрагасынын биринчи орун басарынын жетекчилиги астында туруктуу коррупциялык схема түзүлүп, соттолгондорду мөөнөтүнөн мурда бошотуу, шарттарын жумшартуу, ошондой эле бөлүмдүн ортоңку жетекчилигинин мыйзамсыз аракеттерин жашыруу үчүн системалуу түрдө акча каражаттарын алуу фактысы аныкталган. Сотко чейинки өндүрүштүн алгагында 2 августта шектүүнүн иш бөлмөсүндө ыкчам издөө иш чаралары жүргүзүлүп, анда 3,5 акш доллары, 59,000 сом суммасындагы акча каражаттары, уюлдук телефондор жана чакан калибрдүү куралдын патрондору алынган. Жашаган жеринен ТТ тапанчасы жана жылмакай ок атуучу куралдар, ошондой эле түзөтүү мекемелеринде соттолгондор жасаган нарда, сандык, бычак, кылыч, стол, отургуч түрүндөгү ар кандай буюмдар табылып алынды. Жүргүзүлгөн тергөө жана ыкчам иш чаралардын натыйжасында Таалайбек Нуралиев УКМКнын тергөө камак жайынан убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Жакын арада өсүмдүк майы менен кумшекердин баасы төмөндөйт. Бул тууралуу бүгүн монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинен Бишкек шаары жана Чүй облусу боюнча бөлүмүнүн башчысы Сагындык Маматоморов маалымат жыйында билдирди. Анын айтымында августтун аягына чейин Кыргызстанда кошумча нарк салыгы нөлгө барабар болгон 40 тонна кумшекер келет. Быйыл Россияда түшүм жакшы, алар 19,3 миллион тонна күн карама жыйнашты. Ушуга байланыштуу акыркы айда Россияга майдын дүң баасы арзандап жатат. Жакын арада май жана кумшекердин баасы арзандайт деп түшүндүргөн ал. Өзгөндүн тургунун себепсиз сабаган уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү кармалды. Бул тууралуу Ички иштер министрлигинин басма сөз кызматы билдирди. Маалыматка ылайык, Ош облусунун жараны милиция кызматкерлерине кайрылып, 19 июль күнү болжол менен 19:00 Ош облусунун Өзгөн шаарынан белгисиз адамдар анын уулун себепсиз сабашып, денесине жаракаттарды келтиргенин билдирген. Бул факты боюнча топтолгон материалдар кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталып, ЭН баштык беренеси менен сотко чейинки өндүрүшкө алынган. Натыйжада 28 июль күнү Ош облусунун Карасуу Өзгөн унаа жолунан шектүүлөрдүн бири 1993 жылы туулган Т.О. аттуу жаран кармалып, буга чейин бир нече жолу соттолгону аныкталды. Белгилей кетсек, алынган маалыматтар боюнча шектүү уюшкан кылмыштуу топтун мүчөсү катары ИИМдин ыкчам каттоосунда турат. Учурда Ош шаарынын Ички иштер башкармалыгынын убактылуу кармоочу жайына киргизилди. Экономика жана финансы министрлигине караштуу монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттиги жыл башынан тарта айыптардын эсебинен мамлекеттик бюджетке 138 миллион сом которду. Бул тууралуу Кабар агенттигиндеги маалымат жыйында монополияга каршы жөнгө салуу мамлекеттик агенттигинин директору Кеңешбай Тайлаков билдирди. Анын айтымында бул көрсөткүч былтыркы жылдын ушул мезгилине салыштырганда 30 миллион сомго көп. Тайлаков айыппулдун жыйналышынын көбөйүшү органдын эффективдүү иштешинен кабар берерин айтып, жылдын аягына чейин дагы көбөйтөбүз деп убадалады. Өзгөчө кырдаалдар министрлиги кеминдеги май куюучу жайдан чыккан өрттүн себебин айтып берди. Белгиленгендей, Бишкек Нарын Торугарт унаа жолунун 97 чакырымында жолдун четинде Ред Петролиум май куюучу станциясынын жанында токтоп турган Mercedes-Benz үлгүсүндөгү жүк ташуучу унаадан өрт чыккан. Өрттүн жалпы аянты болжол менен 220 чарчы метрди түзгөн. Өрт саат 23:40 локализацияланган жана 4:36 толугу менен өчүрүлгөн. Жабыркагандар болгон жок.